Эми дайыма эле айтып келатабыз, китеп тандаганда, дос тандаганда, аял тандаганда, кесип тандаганда адашпаш керек. Көпчүлүгү китеп десе эле колуна тийгенде окуй берет, бирок азыр кимдин акчасы болсо, кимдин таанышы болсо китеп чыгара берет. Союз учурунда иргеп чыгарган, фильтрден өткөн, атайын рецензиядан өткөн, анан форклифтен өткөндөр гана китеп болуп чыккан да. Азыр байкасаңыз, чындап эле мындай кичине акчасы барлар эле китеп чыгарып атат, анан китепте да жалган көп болуп атат да. Санжира деп келип эле анан өзүнүн ата бабасы адам атадан деле мурда пайда болгон болуп чыгып келип атат. Анан же бир эстетикалык касиети жок чыгармалар бар. Кээде мыйзамдагы ууруларды, аягы суюктарды заңазалаган чыгармалар бар. Ошон үчүн китеп тандаганда абайлайлы да. Мисалы мен жакшы көргөн китебим бул Жусуп Баласагын атабыздын Кут алчу билими. Бул жерде канткендей жакшы адам болосуң, канткендей жакшы башкаруучу болосуң, жакшы ата болосуң, жакшы бир тууган болосуң, жакшы казначы болосуң, мамлекеттик кызмат деген эмне, мамлекеттин аманаты деген эмне, ошол эле мезгилде вазир кандай болуш керек, атпагар кандай болуш керек, ар бири жөнүндө абдан бир сонун маалыматтар берилген да. Ошон үчүн жакшы көргөн китебим ушул Жусуп Бала. Анан дагы бир жакшы көргөн китебим бул Коносике Матсушитанын Миссия бизнеси деген китеби да. Анткени бизнестин максаты жалаң эле байып кетиш эмес. Адам эгерде байлыкты гана ойлоп бизнес кылса, ал өзүнчүлдүктүн ачкөздүктүн белгиси. Эң кедей адам дейт, ачкөз адам дейт да. Анткени акчасы көп, бирок андан бир адам пайда көрбөйт дейт да. Бирөөгө келгенде бирге акчасы чыгып кылат дейт. Ошон үчүн бул жарды адам дейт. А миссия бизнеси да ушул идеологияны берген. Эгерде сен чындап эле мындай ийгиликке жетем десең, адамдардын муктаждыгын ойло дейт да. Баягы эң ийгиликке жеткен миллиардерлер ушу байып кетейин, дүйнө табайын деген максат менен бизнес баштаган эмес экен. Түпүнчө жерде түпүнчө бир дүкөн жок, же болбосо аптека жок, же болбосо бир ушундай муктаждык бар, ошону чечип берип койсом элге пайда болот эле деген жакшы ниет менен баштаган экен да. Ошон үчүн миссия бизнеси деген китепти абдан жакшы көрөм. Анан тарыхый китептерден Исай Калашниковдун Кар заман деген Чыңгыз хан жөнүндө чыгармасы бар. Анан Мари Кондо деген аял киши Магическая уборка деген чыгармасы бар, мындай китеби да. Үйдү кантип жыйнаш керек деп. Ушул китепти мен сүйгөн китебим деп коюп койсом аябай таң калып турду. Агай, ушул үй жыйнаган жөнүндө китеп окуйбу депчи. Бирок карап көрсөңүз, ошол аялдын жазгандардын мага эмнеси жакпайт. Мына кийген кийимибиз барго, ушуга дагы кечип атканда рахмат айт дейт да. Рахмат айт. Ушу сен себеп болуп бүгүн кичине аброюм көтөрүлүп жүрдү, көңүлүм көтөрүлүп жүрдү, уят аура жерлерим жабылып жүрдү деп рахмат айтып туруп кетсең, рахмат ушундай түшүнөт дейт да. Ушул дагы эртеңке кантип эс алыш керек дейт. Бул бир. Экинчиден, үйдү жыйнап атканда дагы биринчи сыйынып жаратканга шүгүр айтканан баштайм дейт. Бул үйгө жетпегендер канча? Чындап эле азыр үй бытырап атат, бөлмөм көп, атаңдын көрү бардыгы чачырап кетти, ушундай бытырап атат дегендер көп, бирок ошо үйгө жетпей жүргөндөр канча? Мен мына чыкканда мына жерде бир сел саяк киши турат, баягы ошо үйү жок, өзү акылы тунук мындай келишкен жигит, бирок тагдыр ушундай экен, ошон үчүн үйгө да шүгүр айтып туруп анан жыйнай башта дейт да. Анан бир жыйнагандан кийин экинчи кайра жыйнабагандай кылып жыйнап кой дейт. Биз азыр жыйнайбыз, балдар келип чачып кетет, бир мүнөттөн кайра эле жумуш башынан түшө берет да. Анан үчүнчүдөн дагы бир идеологияны айтканда, бир ишти баштасаң кир агымга депчи. Биз карасаңыз, азыр тамак жеп атканда тамак эле жебейбиз, тамак менен кошо санаа жейбиз, ой жейбиз, бир түйшүктөрдү жейбиз, анан бүткөндөн кийин тузу кандай болуптур эч ким билбейт, эмне тамак жедиң аны деле билбей калабыз. Көрдүңүз, уктаганда дагы жалаң эле уйку эмес да. Уктап баратып жаман көргөн кишилерди ойлогон учурлар болот, жагымсыз окуяларды ойлогон учурлар болот. Бүгүнкү мисалы соц тармактардан чыккан жагымсыз маалыматтарды эске түшүргөн учурлар болот. Ошон үчүн бир ишти кылсаң майын чыгар дейт да. Токтогул атабыздын ыры барго, жумуш кылсаң муда акыл, иштей көрбө ил декер, кара санаат бирди алсаң колуңуздан миң кетер деп. Ошон үчүн мен бул китептен көп пайда таптым. Бирок таң калып ачып турда, агай кантип эле ушул аялдардын үй жыйнаш боюнча китебин окуду экен депчи. Анан экинчиден, үй жыйнаган бир эле аялдар билбеш керек, эркектер да билиш керек. Бул негизи биз ушул үйдүн түйшүгүн жалаган аялдарга берип коюп туура эмес кылабыз. Жардам берсек алардын деле мындай ыраазылыгын алмакпыз да. Анткени аял кишинин түйшүгү чындыгында көп. Үй жыйнаш жагынан болсун, бала тарбиялаш жагынан болсун, жана продукты алып келеби, кийим кечеңди жууп турат дегендей, үтүктөп турат дегендей, жакаңда катып турат дегендей. Ошон үчүн сурагандарга мен айтып коеюн, ошол китепти мен чындап эле өзүм койдум.